башкы прокурордун орун басары, сизге. Бул окуя боюнча кылмыш козгодуңуздарбы? Козгосоңуздар кайсы беренелер менен? Рахмат, урматтуу Курманкул Токторалевич, урматтуу депутаттар. Өзүңөр интернет каражаттарынан маалым болгондой, көчөй күнү 30 январда башкы прокуратура тарабынан ушул Бишкек шаарындагы ТЭЦ-тин айланасындагы кырдаал боюнча чогултулган материалдарды толук карап чыгып, жана белгилеп кеткендей, премьер-министрибиз Сапар Жумакадырович жана урматтуу депутат биякта отурат Дастан Далабаевичтин кайрууларын карап чыгып, жыйынтыгы менен Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза Кодексинин 316-2 беренеси менен иш козголду шалакылык. Мен айтып кетер элем, кылмыш процессуалдык мыйзамдардын негизинде бул кылмыш иши ар тараптуу, толук жана объективдүү тергелет. Биякта деген көп маселелер чыгып атат, ошол тергөөнүн алкагында ошол маселелердин баары тергелип туруп, юридикалык баа берилет. Жыйынтыгы менен айтылып кеткенде, күнөөлүү адамдар жоопко тартылат мыйзам чегинде. А бул кылмыш иши азыркы күнү компетенттүү органдарга тийиштүү тергөө аракеттерин жүргүзүү үчүн жиберилген. Рахмат. Урматтуу баш прокурордун орун басары, сиз бүгүнкү кырдаалдагы чиновниктердин шалакылыгы боюнча иш козгопсуз. 386 миллион боюнча мына коррупцияны приоритет кылып, коррупция менен күрөшүп атабыз деп атасыздар. Бир жумадан бери карапайым эл дагы билет. Эмне үчүн коррупция беренеси менен козгобойсуздар? Шалакылык менен эртең өтө албайсыздар ал беренеге. Кайрадан иш козгош керек. Сиз туура айтып кеттиңиз. Өзүңөр билесиңер, кылмыш иши тергелип атканда жана андай маселелер пайда болсо, ал өзүнчө өндүрүшкө бөлүнүп, ал боюнча эгерде кылмыштын белгиси көрүнсө, анда иш козголот, өзүнчө иш козголот, өзүнчө иш тергелет. Бүгүнкү күнү мен жана айтып кеткендей, чогулган материалдардын жыйынтыгы менен биз ошол 340 кылмыш жаза кодексинин 316 статьясынын белгисин көрдүк. Бул муну менен токтоп калбайт. Балким тергөө жүрүп атканда статьялар беренелер өзгөрүшү мүмкүн. А жанагы 386 миллион доллар деген ал ошол кылмыш ишинин алкагында ал маселе да тергелет. И тийиштүү баа берилет, юридикалык баа берилет. Рахмат. Сиздер козгогондо биринчи мыйзамды козгосоңуздар, 316 менен козгоалып 303 көтө албайсыздар. Кайрадан иш козгош керек. Башынан бир жумадан бери маалыматтан бөлөк кандай маалымат керек? Бул жерде коррупция турат. 20-30 чиновниктин кулагы көрүнүп турат. Бүгүнкү чейин козгобосуздар, качан козгойсуздар?